Ассалому алейкум, улуу урматтуу агайы тууган меймандар, урматтуу аксакалдуу аталар, ак элечектүү апалар, байке, жеңе, эже карындаштар! Керемет кечиңиздер менен көрүштүн шултоосу менен күрмөк суу ичип, дагы бир ирет тойдо, жакшылыкта, ак дасторкондо жолугушканыбызга кубанычтабыз. Сиздер менен биздин башыбызды бириктирип, улуу кичүүдөн баталай деп, бапырап бар тапканын ак дасторконго жайып, мына минтип той кылып аткан жакшылык ээлеринин мааракеси кут болсун, кудайдын кулагы сүйүнсүн. Бүгүн бир үй бүлөдө чоң майрам, той болуп атат. Анткени мына бүгүнкү биздин Дастан инибиздин ата энеси келин алып, куда күтүп, бүгүн улуу кичүүнүн башын бириктирип, кыргыздын дагы бир када салтын улап, ак сарайдан ак бата алалы деп, эки жаштын тоюн баштап турат. Андыктан мына ата энелерибиз 1000 жылдык кудалардан болсун, эки жаш түбөлүккө бактылуу болсун деп, Дастан менен Алинанын куш боосу бек болсун деп, той баштоого уруксаат этиңиздер, ардактуу меймандар. Уул үйлөп, кыз алган укмуш када салтың ай, учугуң толуп узарган улуу кыргыз калкым ай, толкуп жүрөк кубанткан тоюң сонун, кыргыз ай, солкуп жүрөк кубанткан салтың сонун, кыргыз ай деп, бүгүн мына жашоосу бир экен, түбөлүкү бир экен, бүгүн кол кармашып, бакыттын багын байырлаган биздин Дастан менен Алинаны баардыгыбыз ордубуздан туралы, алакандарды кызарта чабалы. Кыргызга белгилүү болгондой, булбул үндүү Гүлзат Байзакова эжекебиздин жар жар ыры менен эки жашты тосуп алалы, ардактуу меймандар. Жаш жуп болуптур жар жар, кубанышып эл журту кутконуптур, эй, жар жар. Толкуп келген мейманга той баштайбыз, жар жар. Болушунча аянбай бой таштайбыз, эй, жар жар, бой таштайбыз, эй, жар жар. Толкуп келген мейманга той баштайбыз, жар жар. Болушунча аянбай бой таштайбыз, эй, жар жар, бой таштайбыз, эй, жар жар. Ак куулардай жар болгула, балык болуп деңиздерди сүздүңөрбү, алоолонуп махабатка күйдүңөрбү, сен экөөң уул кыздуу болобуз деп издеп жүрүп, бири бириңди сүйдүңөрбү? Бактылуу болуңуздар, өмүрлүү болуңуздар, кошо карыңыздар. Улууну урматтасаң, кичүүдөн ызат көрөсүң дейт. Мына сиздердин салтанаттуу үйлөнүү үлпөт тоюңуздарды куттуктап келген жалпы агай тууган меймандарга жүгүнүп, үч жолу таазим этип коюңуздар, ыраазычылык билдирип. Кудай жалгассын, кудай жалгассын, бактылуу болуңуздар, кошо карыңыздар, көптөгөн уул кыздын сүйүктүү ата энеси болуңуздар. Сиздер дагы ата энеңиздердин жолун жолдоп, кыз узатып, келин алган жубайлардан болуңуздар. Эгерде уруксат берсеңиздер, жалпы меймандардын алдында Дастан мырзанын бүгүнкү үйлөнүү үлпөт тою менен куттуктап кетүүгө уруксат бериңиздер. Күйөө балам пайгамбар сыйлаптыр. Келиңиз, Дастан мырза. Дастан мырза, мына көптөн бери күткөн кубанычтуу, сүйүнүчтүү алып, кубанып сүйүнүп турган Дастан инибиздин ата энеси, той ээлери, бүгүн ак дасторконун жайнаткан, ысык чайын кайнаткан, кабагым кашым дебестен жаркылдаган маанайы менен күтүп алган Сыдык байкебизди жана Жаннат жеңебизди керемет кол чабуулар менен күтүп алалы, урматтуу меймандар. Сыдык аке, Жаннат жеңе, куда кут болсун, келин кут болсун, 1000 жылдык кудалардан болуңуздар. Эми кыргызда айтып коет: эшигин көрүп төрүнө өт, энесин көрүп кызын ал дейт. Буга кошумча, туугандар, аяздуу күндө айланткан, булуттуу күндө муңкайткан, 9 ай курсак көтөргөн урматтуу Дастан жана Алина, колуң жайгын, канакей, бата берейин мынакей. Кошак кудай көлдөгү, кызгалдактай белдеги жаш жубайлар экенсиң, узак өмүр жашагын, дөөлөттүү малдуу болгула, кыл өтпөс таттуу болгула, эл журттун үлгү тутарлык жаштардын асты болгула. Короңор малга толуп, үйүңөр балага толуп, ажырабай жубуңар, 100гө жетсин жашыңар. Керегеден баш чыгарып, келин алып, кыз чыгаргыла. Аш бергенге баш берсин, узун өмүр жаш берсин. Келегениңиздер кең болсун, телегениңиздер тең болсун, айдан аман болуп, жылдан эсен болуңуздар. Сыдык акем менен. Асанкул кудабызга Кудайым ар дайым бере берсин, коюлуп келе берсин, Теңирим бере берсин, тегеренип келе берсин. Кампасында даны толуп, коросунда малы толуп, жайылган дасторкону ар дайым жакшылыкка жайылсын. Ушул ак сарайда алаканын жайып турган момун мусулман бир туугандарды 18 000 ааламды жараткан Алла Таалам жакшылык менен колдосун. Урматтуу Жаннат жеңе, эмки жылы бешик той насип этсин. Оомин. Жолуңуздар шыдыр болсун, жолдошуңуздар кыдыр болсун. Дастандын досторунан бир керемет ыр, эки жаш бийлеп, жакшы музыка менен тоюбузду жыйынтыктайлы. Келгениңиздерге чоң рахмат. Тойдо, жакшылыкта, майрамда жолугушалы. Келиңиздер, достор.